Өрүк, абрикос. Өрүктүн кандай пайдасы бар? Өрүк кан клеткаларынын чыгуусуна жана жүрөктүн иштешине чоң жардам берет. Өттөгү холестериндин чыгуусуна көмөктөшөт. Ичегинин моторикасын, башкача айтканда, жыйрылуусун, перистальтикасын күчөтөт. Диуретикалык каражат катары колдонсо болот. Жалпы организмди чыңдоого катышат жана оң таасирин берет. Чаңкону кандырууга антипиретикалык каражат катары колдонулат. Өрүктүн курамында пектин көп болгондуктан, боор, өт, уйку без ооруларында аябай көп пайдасы чоң экен. Демек, сиз жировой гепатозбу, гепатит, холецистит, панкреатит, энтерит, колит деген ооруларда колдоно берсеңиз жакшы болот. Эң негизгиси, кимдин ичи каткан болсо, запордо дагы колдонуңуз, себеби моториканы жакшыртып берет. Мындан тышкары, өрүктүн составында Менделеевдин микросистемасындагы микро жана макроэлементтердин баары бар: калий, кальций, фосфор, магний, цинк, темир, сера, кремний, натрий, алюминий, марганец, бор, кобальт, молибден жана никель микроэлементтери бар экен. Мына ушулар дагы организмге өтө керектүү микроэлементтер. Эми акырында айтып кетерим, сиз өрүктүн калориясы аз деп аны килограммдап жеп албаңыз. Сөзсүз анын өзүнүн өлчөмүн алыңыз. Бул күнүнө 3-4 даана жетиштүү болот.